Кудайга шүгүр, башталды азыр. Илгери 18 километр нарыга барып ойношубуз да. Жума сайын, например, жумадан чыгышып уюшуп калат жаштар. Биз, бизден жаштар алыска барып ойночубуз да, чогулупчу. Азыр эми өзүбүзгө бүтүп калса, канчалаган эл, канчалаган жаштар бар азыр. Баарына ыңгайлуу болуп атат да. Эл ушул курулуп атканга баары курсан болуп атат да, жакшы болуп атат. Биз дагы курсан болуп атабыз. Базарга 100 сом жол кире берип барабыз да. Еще полясы бар. Биз рахмат айтабыз да салып бергенинечи, бизди өнүктүрүп атат, бүтпөгөн иштерди бүтүрүп атат, биз рахмат айтабыз. Көчөлөрдү мына оңдоп койду. Бар жогу жакшы. Көчөбүзгө ушу депутат Айбекке жардам берип атат, кудай кааласа. Столбалар жок болчу, столбалар бүт, кудай кааласа. Мына эми лай боюнча берлерге мектепке каттаган иши жок. Балдарыбыз лай болбой барып келет ушу. Кийинки жылдары келип, мына элдин көчөлөрүн оңдоп, биздин айылдын көчөлөрүн сүргүзүп, шпионка төктүрүп, ал шайлоо эле эмес, шайлоо жок маалда дагы элге жардам берип, мына турган столбаларды дагы ошол шайлоодон кийин алып келип койдуруп берген. Наркы көчөдө дагы көчө жок эле. Аны дагы көчө кылып, бар жон сүрдүм, мына шпионкалар төгүп берип атат. Loy, chang, maktabga borgani qiylanishardi, bog'chaga borgani qiylanishardi. Bizga eng kerakli zarur narsalarni qilib beryapti mana. 5 yil avval ham stolba qo'yib beraman deganida stolbalar qo'yib bergan. Biz unutmasdan shu yangi cheklarga yo'l kerak ekan, podstansiya kerak ekan deb mana yo'llarni surdirib shponkalar to'kib berdi. Katta rahmat.